Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка менен кирип, өз утушка ээ болуңуз. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Самара Каримова тамашоочу Мурат Жалиевди издөөдө, ал акча карызбы? Ырчы Самара Каримова тамашоочу Мурат Жалиевди издеп жатканын билдирди. Ал бул тууралуу өзүнүн интернет баракчасына жазып чыкты. "Сүрөттөгү мырзаны ким көрдү? 5 күндөн бери таппайм. Сураныч, табышып коюңуздар. Ким таап, түз сүйлөштүрсө, сүйүнчүсү бар", – деп таап берген кишиге 201дик убада кылып, Мурат Жалиевдин сүрөтүн тиркеп койду. Пикир калтыруучулардын сөздөрүнө берилген жоопторго караганда, Жалиев Каримовага акча карыз. Бирок ырчы бул тууралуу ачык айткан жок. Редакция Мурат Жалиевдин жеке номуруна чалып, байланыша алган жок. Булак Барометр KG.